Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын өмүр баяны өтө кызык. Өтө кызык. Анын өмүр баянын окуган сайын бир эле окуя 1000 түркүн кубулуп, жаңы кубулуштарды ача берет. Жаңы таасирлерди ала берет мусулман. Мына ушул пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын өмүрү ушунчалык кызык болсо, ага келтирилген, ага түшүрүлгөн Курандын тагдыры андан да кызык. Дүйнөдө эч бир чабуулга, ушунчалык көп чабуулга дуушар болгон бир да китептин тагдыры Курандын тагдырындай болбосо керек эле. Куранды бузам, өзгөртөм, башкача кылам, жаңыча жазам дебеген адам калбаса керек эле. Мага ушундай туюлат. Курандын тарыхы, тагдыры өзүнчө бир кызык. Биз ойлойбуз го, Куран пайгамбарыбызга түшкөн, Абубакырдын доорунда жазылган, анан кийин нуска болуп, акырынан типографиядан басылып чыга турган болуп калды деп. Жок, Курандын да пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын хадистерине окшогон тагдыры бар. Куранды да илгеген доорлор болгон. Аллах субхану ва таала сөзүндө туруп Куранды сактагандыгына анык далилдер бар. Бир да аятынын өзгөрбөгөнүнө Курандын тарыхында, тагдырында далилдер көп. Куранда бизге бир канча рываяттар менен жеткен. Куран айтуучулардын да өзүнүн чын жери болгон. Биз окуп аткан кырааттардын да тарыхы бар. Бул кыраат кайдан келди, анын түбү кимге барат? Шатылбек кырааты барды Абдуллах ибн Масудка такалды. Бул кыраат барды тиге такалды. Бул кыраат барды ортосунда биринен бирине өтүп отуруп, бул өтө кызык илим. Сиз ушуну билесизби? Курандын тагдырына кызыгып көрдүңүзбү? Үйүңүздө турган Куран 14,5 кылым ичинде кантип сиздин тикчеңизге ушинтип келип калды, билесизби? Аны билбесеңиз, сиз Курандын акыйкат экендигин кантип далилдейсиз? Курандын Аллахтын сөзү экендигин кантип далилдейсиз? Кантип Курандын акыйкаттуулугун коргойсуз? Коргоштун кереги жок, Аллах өзү коргоп алат дейсиз. Жок. Куранды коргоо бизге аманат болгон. Куранга ыйман келтирүүгө адамдарды үндөө бизге чакыруучуларга аманат болгон. Куранды билесизби, мусулман?